Бүгүн 18 сентябрда Бишкекте ВИЧ, СПИД жана кургак учук ооруларын алдын алуу боюнча жогорку деңгээлдеги жыйын болуп өттү. Саламаттык сактоо министрлиги тарабынан берилген маалыматка таянсак, 2017 жылдын 1 сентябрына карата ВИЧ илдети менен өлкө аймагында 7264 адам катталган. Анын ичинен 907 СПИДке чалдыккандар, жалпысынан алганда бир жыл ичинде 1657 адам каза тапкан. Бейтаптардын көпчүлүгү Бишкек жана Ош шаарында көп катталган. Ошондой эле СПИДке каршы күрөшүү борборлорунун адиси Айбек Бекболотов жугуштуу ооруга чалдыккандарды коркпостон келип, дарылануу керектигин айтат. Бул ооруга чалдыккан адамдардын көпчүлүгү өздөрүнүн ушул оорусун жашырып, жана мындай башка элдерден, окружениядан мындай жакшы кабыл алынбайт да. Ошондуктан алар деген өздөрүнүн оорусун жашырып жана көптөгөн медициналык кызматты албай өздөрүнүн ошо ден соолугунун бузулушуна жана алып келип атат да. Саламаттык сактоо министрлиги жугуштуу оорулар илдетине чалдыккандардын басымдуу бөлүгү ишке жарамдуу курактагылар экенин жана алардын арасында аялдар көбөйүп жатканын билдирди. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму жана башка эл аралык донорлор ВИЧти алдын алуу үчүн 2018 жылдан баштап Кыргызстандык каржылоону токтоторун эскерткен. Бирок сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө каржылоону 2020 жылга чейин улантууга макул болушканын Айбек Бекболотов айтты. Бирок Айбар Султангазиевдин айтымында каржылоо жылдан жылга азайып жатат. Мисалы 2013 жылдары ВИЧ илдетине 11-12 миллион доллар акча бөлүнсө, азыркы күндө жылына 3,7 миллион доллар берилип калган. Бул сумма профилактикалык программаларга, дарылоого жана ВИЧ илдетине чалдыккандарды тестирлөөгө бөлүнгөн акча болуп эсептелинет, дейт Өнөктөштүк тармактар ассоциациясынын директору Айбар Султангазиев. Глобальный фонд айтып атат да, силер чоңойдуңар, бала эмессиңер, өзүңөр аракет кылып, каражатыңарды бөлүп, бирдемке бир иш кылууга. Ошондо бир чоң маселе коюп атабыз да. Ал биринчиси, анан бул жакта Аида Жексенбекова туура айтып кетти, көп суроолор болуп атат. Жанакы дарыларга алганга мүмкүнчүлүк жок болуп атат. Эмне себептен? Каттоосу жок. Анан жанакы биздин мыйзам агозакупка деген, ал мыйзам деген ушул сырттан алганга, дарыларды алганга мүмкүнчүлүк бербейт да. Ошон үчүн биз да азыр депутаттардан суранып атабыз, ушундай бир парламентке, жогорку кеңешке киргизип, ушул мыйзамды өзгөртүп бергиле, биздин эл арзаныраак сырт жактан ушул биздин мамлекет эл үчүн дарыларды алгандай мүмкүнчүлүк болсун деген. Мен жана менин досторум өмүрүбүз менен күрөшүүгө даярбыз. Бул үчүн атайын профилактикалык программалар улануусу керек. Колдоо көрсөткөнүңүздөргө ыраазымын, дейт ВИЧ илдетине чалдыккан айым. И мне очень волнительно находиться на этой трибуне. Я человек, живущий с ВИЧ. Выступаю от имени всего сообщества нашей страны. Я горжусь тем, что я нахожусь сейчас и открыто могу говорить об этом. Но мы живем со своей болезнью. Нас сегодня более 8 тысяч. И многие еще, и кто-то еще даже не знает о своей болезни. Я узнала о своей болезни 7 лет назад. Конечно, для меня это был шок. Мне пришлось пережить странное поведение людей в отношении себя. Вспоминая, мне очень волнительно говорить об этом, я очень волнуюсь, когда я начинаю вспоминать, когда я вставала на учет по беременности, когда мне говорили, что не нужно рожать, что родится урод, что он 100% будет ВИЧ-инфицированным. Тогда, когда я уже родила, от меня пытались избавиться, и мне пришлось после кесарева сечения выписаться с больницы на второй день. 6 лет назад я начала принимать терапию и принимаю ее сейчас постоянно. В то же время я знала людей, которые не дожили до сегодняшнего дня и погибли от СПИДа. Когда я думаю об этом, то я чувствую страх и боль. В то же время я благодарна всем, кто поддержал меня в тяжелое, непростое время, благодаря международным организациям, государству, особенно глобальному фонду, что есть лекарства, которые обеспечивают мне сейчас полноценную жизнь.
Самое же большое мое желание чувствовать уверенность и безопасность. Мы еще, люди, живущие с ВИЧ, сталкиваемся с негативным отношением к нам, когда обращаемся в медицинские учреждения. Буквально на днях мы узнали, что человеку делали операцию, и в это время у него выявили ВИЧ-инфекцию. Ему нужна была повторная операция, но ее отказываются делать из-за того, что у него ВИЧ-статус. И таких случаев много. Стигма и дискриминация остается серьезной проблемой, из-за которой люди не хотят обращаться за услугами. Они вынуждены тщательно скрывать наличие своей болезни, и это часто становится причиной их преждевременной смерти. Но главное, что вызывает нашу тревогу сейчас, будут ли лекарства? Сможет ли государство обеспечить все услуги, чтобы люди с ВИЧ не умирали? Саламаттык сактоо министрлиги тарабынан берилген маалыматка ылайык, 2021 жылдан баштап кыргыз өкмөтү ооруга каршы өз аракет көрүшү керек болот. ВИЧ жана кургак учук ооруларынын санын өстүрбөө үчүн өкмөттө эффективдүү иштерди алып барабыз дейт Жогорку Кеңештин депутаты Аида Исмаилова. ВИЧ жана кургак учук улуттук жыйыны 2 күнгө созулмакчы. Рыскүл Жайлообай кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.